Салам, туугандар! Мен азыр авторынок Азамат базарында турамын. Бүгүн 26-декабрь 2021-жыл, жылдын акыркы воскресеньесы. Видеонун аягына чейин көрүп, лайк басып, подписка болуңуз. Биз сиздер менен машиналардын ценаларын жана машина базардагы машиналардын бүт абалдарын көрсөтүп, сиздерге толук маалымат бергенге аракет кылабыз. Audi A6, 98-жылкы экен, 300 000 сом сурап жатат. Ичини дагы көрсөтсөк болот. Салам алейкум, байкелер! Автомат коробка. Байланыш номерлерине чалып билсеңиздер болот. Универсал кузов, электропакет. Момундай багажниги чоң, кенен. Машина авария болгон эмес, болгон эмес. Состояниясы жакшы. Өтө жакшы экен. Чалып билсеңиздер болот, документтери таза. Таза. Рахмат, байке. Кийинки машина болсо, бул Volkswagen Golf, 95 000 сом. Кыргыз авто машина канал. Volkswagen Passat, 180 000 сурап жатат. Кийинки машина болсо, бул эски Audi. Кимдер кызыкса, чалып билсеңиздер болот. Тартпа деди Mercedes. Mazda 626. Бул жылдын аягындагы машиналардын баалары, достор. Nexia экинчи поколениясы, жок, бул биринчи поколениясы, 8 клапан. Кийинкиси Kia Morning, Kia Morning, 2009-жылкы, 5100 доллар. Байланыш номерлерине чалып билсеңиздер болот. Odyssey, Honda Odyssey, 4500 доллар. Ичин көрсөтсө болобу? Мына ушундай кожаный салон экен. Титан дискаларында. Кийинкиси болсо Audi S4. Audi S4, байланыш номерлерине чалып билсеңиздер болот. Бул байке тартпа, тартпа деди. Daihatsu Move. Volkswagen Passat. Ооба. Кыргыз авто машина. Бекер эле. Хорошо. Азыр Mazda Daewoo Tico, 180 000 сом. Байланыш номерлери. Я. Өчүрбөйбүз. Бул калат постоянно. Вечно калат. Кайра кайра чалабы, э? Бул 2021-жылкы видео. Ошол себептүү 22-жылдын аягы чалбаңыздар. Российский номерде экен. Fit, 4200 доллар. 4500 доллар. Subaru Forester. Албетте, 06, 50 000 сом. Mitsubishi Lancer. Mitsubishi Lancer. Ичин дагы көрсөтүп коелу. Момундай байке срочно сатайын деп жатат, ошол себептүү байланышып, срочно алып койсоңуздар дагы болот. Мени тарт деп суранды. Жана бул машина 06 дагы ошол байкеники экен. Кийинки машина болсо Hyundai Avante, 150 000 сом сурап жатат. Бул экинчи поколениясы экен. Жана Ford, 91-жылкы, дизель, байланыш номерлери. Volkswagen Passat, 160 000 сом, байланыш номерлери. Албетте, ручкасы жок, ачканга никак. Биз улантабыз. Volkswagen Golf, 93-жылкы, моно, 1.8 объем, 250 000 сом дейт. Кыпкызыл, автомат экен. Кийинкиси болсо Лада Самара, байланыш номерлери, 150 000 сурап жатат. Кийинкиси болсо Nexia, 160 000 сом сурап жатат. Audi S4 универсал, кузову 2.3 объем, 250 000 сом сурап жатат. Байланыш номерлери. Машина мыкты, жакшы каралып минилген машина экен. Ичин тартып берейинби? А, сиздердики эмес. Машина ачык. Момундай салон. Салондун ичи жакшы эле жыттанат экен. Духи, э? Сен бээси. Салам алейкум. Жакшы. Универсал. Кузову. Кийинкиси болсо Mercedes Benz E320. Matiz. 165 000 сом. 2007-жылкы BMW 5 сериясы, 93-жылкы, байланыш номерлери, 3000 доллар сурап жатат. 3000 доллар. Ачып көрсө болобу? Ачса болору? Салам алейкум. Көрүңүздөр, байланыш номерлерине чалып билсеңиздер болот. Бар жок иштейт, документи таза. Э, байке? Штраф жок. Штраф жок. Байкенин өзүнүн атында экен. Кимдер издеп жүрсө, чалып байланышсаңыздар болот. Рахмат чоң. 95-жылкы, байланыш номерлери, 265 000 сом сурап жатат. Volkswagen Golf 2001, байланыш номерлери. Достор, машиналар абдан көп, көрүп жатасыздар. Ошол себептүү машиналар жолдун боюна чейин тизилген. Аккорд, 2000-жылкы, 4800 доллар, байланыш номерлери. Салам алейкум, аке. Бул салон жагын бир аз тартып коеюн. Кимдер кызыкса. Мына ушундай машина. Кийинкиси болсо дагы Honda Accord. Honda Accord 5.6, байланыш номерлери, 2000-жылкы, 2001, то есть Honda Civic, Honda Civic. Кийинкиси болсо Volkswagen Passat, 90-жылкы, 150 000 сом сурап жатат. Байланыш номерлери, состояниясы жакшы дейт. Серена, Nissan Serena, байланыш номерлери. Nexia. Вой, вой, бул номерлери, байланыш номерлери. Audi S3, тартпай эле коюш керек экен муну. Хорошо, кийинкиси Honda Civic 2001, 47. Бул Mercedes'тин мотору. Охо, аябай титиреп жатат. 3,6 миң доллар, Subaru B4. Биз ичине чейин үлгүрбөйт окшойбуз. Ошол себептүү жөн гана сырт жактарын тартабыз. Бирок сөз берем, ичине чейин кирип барабыз азыр. Бул байкелер чогулуп калыптыр бул жерге. Subaru Forester, байланыш номерлери. Салон жактары, айнектери. Сатылып жатабы, сатылып жатпайбы белгисиз. Деңгиси адамдар курчап жатат. Мына, достор, базар битком, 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 битком. Адам басканга дагы кыйын. Машиналар турат чекеден. 120 000 дейт. Audi 4, Mercedes Benz 93-жылкы, 199 000 сом. BMW, BMW, бул байланыш номерлери. Кайсы каналда? Мына, достор, Toyota Хадия дейт го. 98-жылкы, 2,9. Toyota Camry эски кузову, 110. Mercedes Benz S200, байланыш номерлери, 3,8 миң доллар. Mazda 2003-жылкы, 4200 доллар дейт. Автомат коробка. Сол роль экен. Бул дагы Mazda. Автомат коробка, 1,5 объем, 4100 доллар. Кыргыз автомашина деп жазсаңыз, YouTube'дан чыгат. Кайсыны? Барам азыр. Honda Accord, 4,5 миң доллар, 2002-жылкы, состояниясы жакшы эле көрүнөт. Matiz экинчи поколениясы, 2002-жылкы, корейскийби? Өзбекстан, 190 000 сом, байланыш номерлерине чалып билсеңиздер болот. Ичини көрсөтүп коеюн. Аха. Ачылды. Гитарасы менен берет экен. Жакшы. Рахмат. Кийинки машина болсо Audi A4, 200 000 сом сурап жатат. Audi 80, 170 000 сом сурап жатат. Matiz 2 срочно дейт. Чалыңыздар, арзан бериши дагы мүмкүн. 2006-жылкы, 165 000 сом, состояниясы жакшы экен. Байланыш номерлерине чалып билиңиздер. Полный бүт бар жок иштейт дейт. Минус жактары жок, только миниш керек дейт. Кыргыз авто машина деп жазсаңыз чыгат. Азыр аз. Капот жагы Бул мотор жагы. Таптаза, май сай. Таптаза, май акпайт. Аккумулятор новый. Аккумулятору жаңы экен. Рахмат. Кийинкиси Ланос, экинчи поколениясы, Chevrolet, Өзбекстан. Део Ланос, 185 000 сом, 2008-жылкы, кара тулпар экен. Байланыш номерлерине чалып билиңиздер. Рахмат. Милиция келип шаштырып жатат. Машина абдан көп, машина көп. Матиз 2, байланыш номерлери. BMW 5 сериясы, 92-жылкы, 3,5 миң доллар дейт. Байланыш номерлери. Машиналардын баасы кымбат деп сүйлөшүп жатат бул браттар. 2011-жылкы, 100 000 сом, байланыш номерлери, чалып билсеңиздер болот. Серый, российский номерде экен, 07. Жүрдү. Volkswagen Polo, 175 000 сом. Mitsubishi Charisma, жапон машинасы, 2003-жылкы, 200 000 сом дейт. Салон жагы. Нексиялар, туугандар. Нексиялар 185 000 сом. Байланыш номерлери. Кийинки Нексия, баасы жок экен. Кийинки Нексия 175 000 сом, 2006-жылкы. Матиз, 2007-жылкы, 235 000 сом экен. Кийинки Mazda Demio, 2004-жылкы, 3700 доллар. Nexia биринчи поколениясы, 155 000 сом, 2007-жылкы экен. Honda Fit, российский номердеги, 2002-жылкы, 3900 доллар.